Мына бүгүн Кудай насип буйрук кылган экен, биз Кокон мамлекеттик музей коругунун жетекчиси Манзура эже менен чогуу ушул Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругунун жана Кокон мамлекеттик музей корукканасынын ортосунда 5 жылдык мөөнөткө келишим түздүк. Албетте, бул келишим, меморандум биздин музейлер ортосундагы, ишканалар ортосундагы жакшы ниет тилек менен жаңы кадамдарга, жакшылыктарга, алга умтулууга бир чогуу кадам таштап, бирибиздеги болгон тажрыйбаны экинчибиз үйрөнүп, бирибизде болуп аткан жакшылыктарды экинчи музей улап кетүүнүн ниет тилеги менен түзүп жаткан аракеттерибиз. Бул аракеттерибизди Алла Таалам насип буйрук кылса, биз келечекте бир жакшылыктарга пайдаланабыз деген ниет тилегибиз бар. Бул 2022-жылдын акыркы күндөрүндө жасалып жаткан аракеттерибиз 10 жылдап, 100 жылдап чоң достук, ынтымакчылыкка, биримдикке жол ачышын биз Жараткандан тилеп кетем. Ар дайым жакшылык күндөрүбүз көп болсун. Жакшы күндөрүбүздө ушул мамлекеттер ортосундагы ынтымакчылыкты бекемдөөдө, мамлекеттер ортосундагы тарыхты бир тарыхтай элге, журтка жеткирүүдө, бир чогуу иш аракеттерди жасоодо биз бирге аракет жасайбыз деген ниет тилегибиз бар. Ал эми бул бүгүнкү Кокон шаары кечеги Кокон мамлекетинин борбору катары 176 жыл өкүм сүргөндүгү баардыгыбызга маалым. Бул жерде кыргыздын дагы, өзбектин дагы жана башка улуттардын, ушул жерде жашаган улуттардын баардыгынын ортосундагы орток мамлекет катары, достуктун ордосу катары белгиленген бул Кокон мамлекетинин жолун улаган бүгүнкү Кокон шаарында, ошол тарыхты көтөрүп жүргөн Кокон шаарындагы мен кесиптештеримдин баардыгына жакшылыктарды, ооматты, ийгиликти тилейм. Ынтымакчылыгыбыз бекем болсун. Кол коюшкан меморандумубуз эки музейге тең жакшылыктарына кызмат кылсын демекчимин. Бүгүнкү жакшылык күндөрүбүз көпкө созулсун. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен баардыгыңыздарды куттуктап кетем.